Миланфан Чүй облусунун Ысык Ата районундагы көп булуттуу айыл. Айылдын калкынын саны 5000ден ашат. Бул айылда жашоонун негизи мээнет. Айрыкча Дунган улутунун өкүлдөрүнө мүнөздүү болгон эмгекчилдик, тыкаандык жана үй бүлө менен бирге иштөө салты муундан муунга өтүп келет. Азыркы учурда Миланфанда айыл чарбасы өнүккөн. Күнөсканаларда жер жемиштерди өстүрүп, соода менен алектенишет. Керим мырзада жубайы менен чакан ишкана ачып, азыркы күндө жарым-жартылай даяр азыктарды өндүрүү менен жергиликтүү экономикага салым кошуп келет. Бул иш үй бүлөлүк ынтымак менен башталып, туруктуу киреше булагына айланган. 10дон ашык даяр продукциянын түрүн чыгарышат экен. Ошол ишкананын иш процесси менен таанышабыз. Изначально я начала это делать дома. И в голову ко мне пришло, я вообще только хотела лепить только пельмени. У нас же рубленное мясо, и людям это очень нравилось. И пошли большие заказы. И мы начали здесь, в Миланфане, работать. Так, у нас есть, получается, пельмени чичвара, дунганские пельмени, манты с мясом, с джуцаем, с тыквой, пельмени с джуцаем, фрикадельки, котлеты. Керим мырзанын айтымында продукцияларга эң жогорку сапаттагы гана этти колдонот экен. Айтып өтсөңүз, ушул эт өзүнүн даамын жоготпош үчүн сиздер кандай ыкманы колдоносуздар? Мы используем только рубленое мясо по техкарте. Из-за этого у нас вкус вообще не меняется. Мы используем шоковую заморозку для того, чтобы свойство не терялось. В течение 45 минут наша продукция замораживается до 25 градусов. Вообще шоковая заморозка до 37 градусов может замораживать. Моментальная заморозка, она не теряет никакие вкусовые качества. И продукция остается как будто только что слепленной. И поставляем Бишкек, Кант, Ивановку, Токмак в магазины, на заказ тоже отправляем. Все начинается с бисмиллях. И все продукции, которые мы выпускаем, да, очень вкусные. Сами тоже довольные. И есть у нас потребители, тоже все довольные. Все довольные. Миланфан айылынын тарыхында из калтырган инсандар аз эмес. Алардын ичинен өзгөчө сыймык менен эскерилгендердин бири Советтер Союзунун баатыры Вансуз Ванахун. Анын эрдиги жана мекенге болгон кызматын унутта калтырбоо үчүн айылдагы орто мектеп баатырдын ысымын алып жүрөт. Бул мектеп бүгүнкү күндө жаш муундарды патриоттуулукка, эмгекчилдикке жана туруктуулукка тарбиялоо менен Вансуз Ванахундун үлгүсүн улантып келет. Миланфан айылы негизи аябай жакшы айыл. Мен мектебимде да 96% дунган балдар окуйт. Дунган этносы аябай ынтымактуу болушат экен. Бири-биринин аябай жардамына аябашпай. Мага аябай жагат мектепте иштеш. Анын үстүнө деген биякта көбүнчө ата-энелери, адамдары динге берилишкен. Ислам дининде, ошон үчүн кичүүлөр улууларды сыйлап, улуулар кичүүлөргө насаат айтып, аябай жакшы ушундай тарбия алышат экен да, таалим. Анан ошо тарбия-таалимдин баарын ата-энелерден алып, анан ошонун баары мектепке келишет балдар. Дунган эли Кытай маданиятынын терең катмарынан тамыр алган, ислам динин карманган өзгөчө калк. Заман өзгөрсө да алар үчүн диний баалуулуктар өз ордун жоготкон эмес. Миланфандагы Дунганы жамааты бүгүнкү күндө да ыйманга бекем карманып жашап келет. Айылдагы мечит бир гана ибадат кылуучу жай эмес. Ал ынтымактын, руханий тазалыктын жана муундардын биримдигинин символу. Жашкары дебей тургундар мечитке жигердүү барып турушат. Чуть больше 10 лет назад, тогда были живы мои родители, отец и мама. Они мне все время говорили, говорит, сынок, говорит, давайте мы, говорит, в этой селе, говорит, построим мечеть. И, в общем, пройдя немного времени, мы здесь, значит, с местными жителями, с аксакалами переговорили. И, значит, они сказали, что именно нужно мечеть на этой стороне Миланфана мечеть. Тогда, значит, мы выкупили здесь частный дом, и после этого с братьями, с сестрами
Вот, значит, собрались по наказу наших родителей. Мы здесь начали строить мечеть. И в 2015 году вот эта мечеть был завершен. Здесь мечеть же не только мечеть, что ли, именно для поклонения. Здесь, конечно, и воспитание, здесь и общение. Здесь, в общем, вот такой живой уголок в Милянфане. Бүгүн Милянфан айылы үчүн өзгөчө күн болду. Жергиликтүү тургундардын чакыргуусу менен белгилүү дин аалымы, теолог жана коомдук ишмер Кадыр Ажы Маликов айылдагы Жума Ажы мечитине келип, жума намазында таасирдүү баян айтты. Аалым өз сөзүндө ыймандуулук, ынтымак жана коомдук биримдик тууралуу терең ой бөлүшүп, жаштарга руханий тарбиянын маанилүүлүгүн баса белгиледи. В эпоху цифровизации, когда все мы в соцсетях сидим, нам не хватает такого живого общения, да? А мечеть — это такое место живое, действительно, единственное, почти можно сказать, место, где человек с человеком встречается по вере, да? Может поговорить, может поделиться чем-то, мнением. То есть это живое такое общение, да? Это очень важно в исламе. Айыл тургундары Кадыр Ажынын келүүсүн зор кубаныч менен тосуп алып, бул жолугушуу алардын жүрөгүндө чоң таасир калтырды. Мы затронули вопросы, когда мусульманин верит сердцем, но в его делах, в его словах проскальзывает именно качество либо неверующего, либо мунафика. Но это не значит, что он неверующий. Нет, человек остается верующим мусульманином. Понятно? Просто его дела, поступки, надо от них избавляться, исправляться. Потому что ислам – это тарбия, в первую очередь, чтобы мы самосовершенствовались в вере, в богобоязненности, поддерживали богобоязненность. Богобоязненность, веру надо поддерживать. Мечитке кары жашы дебей топтолгон эл ислам динине болгон сыйдын дагы бир үлгүсүн көрсөттү. Я всю жизнь проработал учителем. Я знаю, как меняется молодежь в связи с технической революцией, которая очень влияет на общее моральное состояние нашей молодежи. Улучшением в науке и технике сильно повлияло на интеллектуальный уровень. Сегодняшняя молодежь, именно сегодня не хватает вот этой пропаганды. Во многих случаях мы теряем уровень человечности, который отрицательно сказывается на взаимоотношении. Я считаю, очень положительно влияет на вот эти раз пятничный намаз. Приезжают авторитетные люди, которые накладывают определенный отпечаток. Милянфан бул жөн гана көп улуттуу айыл эмес, бул маданият менен ишкердик, ынтымак менен өнүгүүнүн жолун тапкан жер. Бул айыл бизге келечек биримдикте экендигин эскертип турат. Зарема Женалиева, Гүлчорок Казымкулов, Азия ТВ, Чүй облусу.